Jalalabad şaarındagı temirde kayra iştetüüçü zavottun meşi jarılıp jet adam jarat aldı. Ушул тапталардын абалы оор. Жергиликтүү оорукананын маалыматында жарат алган жарандар жандандыруу бөлүмүндө жатышат. Алардын денелеринин 40, 80 жана 90% күйгөнү айтылууда. Ал эми ооруканага кайрылгандардын 4-тө 1-чи медициналык жардам алып үйлөрүнө чыгарылган. Меши жарылган заводдо жалпы саны 65 адам иштеген. Учурда кырсыктын себептери жана зыяны тактала элек. Кечээ саат 3-4 чамасында Байыл базарынын жанындагы заводдо жарылуу болгон экен. Жарылды деп айтып жатат. Жетөө келген. Жетөөнүн 4-ү амбулаторный, 3-ү ушул жерде жатышат. Акыбалы аз-маз оорураак. Бирок азы жакшы. Кечээ караганда жакшы. Түнү менен капельница алышат. Бүгүн же повестка кылып жардам берилди. Бүгүн жакшы. Сасада жакшы. Бирок караш керек. Кудай кааласа жакшы болот. Кандай? Так, биринчи Камчыбеков 90% жок. Площада жок. Экинчи 3-3 степенден. Анан кийин Алиш уулу 60, аныкы 70% жок. Анан тиги Баймырзаев Акжол анын проценти 40%. Жеңилдерге Баймырзаевтики Худа кааласа баары эле жакшы болот деп турабыз. Аракет кылып атабыз, карап атабыз. Бүгүн ишкерлер көзөмөл кассалык аппарат колдонууга каршы акцияга өкмөт үйүнүн алдына чыгышты. Алар колдоруна аталган аппаратка каршыбыз деген жазууларды кармап турушат. Акцияга жалпысынан 100 адам чыкканы жана аларды милиция кызматкери көзөмөлдөгөн. Ушундай эле талап менен Таластагы айрым ишкерлер да акцияга чыгышты. Жалпысынан 100 адам президент Садыр Жапаровго, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровго кайрылып, мурдагы патент системасын калтырууну өтүнүштү. Ал эми салык боюнча жаңы мыйзамга ылайык өлкө аймагында соода сатык жана тейлөө субъектилери эсептөшүүдө милдеттүү түрдө ККМ-ди колдонушу керек. Мындай талап 1 августтан тартип ишин баштайт. Азыр болсо жумуштук деген көп болуп атпайбы? Ар бир жерде магазин деген толтура. Ар атаандаштык көп. Мына ачыгын айтканда магазинчилер деле эптөп эле жазып атат да, тиягын чөйсөң бияга калат, бияны атасаң тиягы калат. Анан аппаратты жана ККМ менен текшерүүчү болсо көп магазиндер жабылат да жумуштуктар күчөйт. Бизге ККМ аппараты боюнча биз каршыбыз. Себеби дегенде биз 5000 патент төлөйбүз. 5000 патент төлөйбүз. Азыр деген болсо 8% 4%ге отуралы деп атат. Мындайча айткандачы биз бир күндө 20000 соода кылсак 1000 сом мамлекет көрөт экенбиз. Бизге эч нерсе калбайт. Анын ичинде продуктылар просрочкасы бар. Nextv телеканалынын директору Талай Дүйшөнбевдин тергөө абагындагы мөөнөтүн сот 1 айга узартты. Анын тергөө абагындагы мөөнөтүн узартуу тууралуу сотко Улуттук Коопсуздук комитетинин тергөөчүсү өтүнүч келтирген. 1-май райондук соту Дүйшөнбевдин бөгөт чарасын 29-майда караган. Ал эми Улуттук Коопсуздук мамлекеттик кызматы Талай Дүйшөнбевди ушул жылдын 3-мартында камаган. Ошол эле күнү телеканалга улуттар аралык кастыкты козутуу деген берене менен кылмыш ишин козголуп, телеканалдын кеңсесине мөөр басылган. Тиешелүү кызмат мындай аракеттерин медиа коомчулугу сөз эркиндигине кысым деп баалаган. Массалык маалымат каражаттарына жана сөз эркиндикте болгон басым деп ойлоймун. Андан башка дагы менин оюмча бул түзүлүп аткан мага карата болгон иш, бул түзүлүп аткан прецедент. Себеп дегенде бул башка телеканалдарга массалык маалыматтарына карата болгон эскертүү. Эгерде ушундай боло турган болсо камайбыз деген бул белги. Ошол себептен мен макул эмесмин толук. Ошол себептен бардык телеканалдар өздөрүнүн социалдык тармактарындагы комментарийлерди жаап атышат коркондорунан. Массалык маалымат каражаттарына жалпы жөнүндө эмне дейт элеңиз? Массалык маалымат каражаттарына жалпы жөнүндө бардык массалык каражаттар мени колдоп аткан массалык маалымат каражаттарына жана эл аралык уюмдарга терең ыраазычылык билдиремин. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Өзүңүздү тааныштырбайсыз. Өзүңүз тааныштырбайсыз. Жок, тааныштырбайсыз. Тааныштырбайсыз. Мына. Первомайскийдин сотрудниктер келди менин жаныма. Мен уюштуруучу эмесмин, бирок мен митинг тарткан. Апасын коргоп мас адамга бычак колдонгон баланын укугун жаңы адвокат коргойт. Бул тууралуу бүгүн акыйкатчы Атыр Абдрахманова билдирди. Анын айтуусунда бүгүнтөн баштап Юстиция министрлиги бекитип берген балдар укугун жактоо боюнча тажрыйбасы бар деген адвокат ал менен иштешет.
Мындан сырткары акыйкатчы окуя болгон жерге барып, өспүрүмдүн апасын өз оозунан болгондун баарын укканын кошумчалады. Ошондой эле ал өспүрүмдүн камакка алынышын одонун мыйзам бузуу деп атады. Ал эми аталган окуя 17 майда Бишкекте болгон. Милициянын маалыматына караганда бала мейманканада администратор болуп иштеген апасын мас кардардан коргойм деп ага бычак колдонгон. Жыйынтыгында кардар жараталган. Мындан улам Ленин райондук сотунун чечими менен бала чүйдүн өспүрүмдөр колониясына 1 айга камакка алынган. Çıkan bile bölmüyor, ondan girsin ile baldarık yerinden, ondan gidin alkırgı o maksatında canada bıçak mıyan sayılgan. Ondan gidin balamın tileke karşı, mizamını buzup, bizden o şol Kılmış Yazar Kodeksinde buzum ile milisya kızmatkeleri, prokuratura sop, balanı kama kalp koşkan. Bizden mizamdan da, Kılmış Yazar Kodeksinde dağı, bizden Kansusu'da dağı, Pekeski Joğulor dağı var, ilal standartlarda biz mamlekete ağa dağı koşulgan. Al стандарттардын негизинде биздин кылмыш жаза кодексинин негизинде балага камак алуу бул мындай эң акыркы чектөө эң акыркы эме да колдонулуучу чара. Эгерде мурун тентек кылып эгерде мурунда кылмыш жазаган болсо качып кетет деген кандайдыр бир эме ойлор бар болсо анда камакка алыш керек эле да. Бул учурда камак алганы мыйзамсыз. По конституции президент Жапаров не имеет права соглашаться с позицией с тезисом выдвинутый господину Токаеву по поводу ресурсов Казахстана. Уверен, ни одного меня удивило и задело молчание президента Кыргызстана Садыр Жапарова в ответ на слова Касым-Жомарта Токаева по итогу официального визита в Кыргызстан. Напомню, Касым-Жомарт Токаев на пресс-конференции заявил, что в ходе переговоров, в ходе двусторонних переговоров оба президента якобы вновь подтвердили, что водные ресурсы трансграничных рек, так называемых, являются общей ценностью стран Центральноазиатского региона. Общей ценностью нет такого. Позиция Кыргызстана давно ясно выражена по-другому, она иная позиция. И логика президента Казахстана вполне проста и понятна. Как опытный, как многоопытный дипломат, как многоопытный государственный деятель, то президент Казахстана пытается выжать максимум выгоды по одной из самых острейших проблем современности, по нехватке пресной воды. И, собственно, ради этого, ради воды он и приезжал в Казахстан, это все знают. Разве не так? Непонятно при этом молчание президента Казахстана. Непонятно его молчание. И хочется верить, что некорректные слова об общей ценности стран региона на водные ресурсы Кыргызстана, хочется верить, что эти слова не попали в текст официальных документов по итогам визита. Потому что Конституция Кыргызской Республики однозначно определяет водные ресурсы Кыргызстана как исключительную собственность Кыргызской Республики. Исключительную собственность. Однозначно и без вариантов, без всяких оговорок. Вода – это национальное богатство Кыргызстана. Вода – национальное богатство Кыргызстана. И ее обилие – это одно из конкурентных преимуществ нашей страны в 21 веке. Поэтому это богатство должно использоваться исключительно и максимально в интересах и во благо народа Кыргызстана. В первую очередь народа Кыргызстана. А любимый тезис Садыра Жапарова «надо думать о соседях», при всем уважении к ним, к соседям, должен отходить на второй план. Сначала надо обеспечить собственный народ всем необходимым. Или у кыргызских фермеров уже нет проблемы с водой. Есть ведь проблемы? Есть проблемы. Времена меняются. Сегодня все больше ученых заявляет о воде как о самом, пожалуй, Айыл чарба министрлиги Кыргызстандан кум шекерди 6 айга экспорттоого тыюу салууну сунуштап жатат. Тиешелүү токтомдун долбоору министрлер кабинетинин сайтына жарыяланды. Анда Кыргызстандан кум шекерди массалык түрдө экспорттоону болтуруу жана азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу максатында ак кантты жана чийки камыш кантты экспорттоону чектөө сунушталган. Ал эми министрликтин маалыматына караганда 2022 жылы кант кызылчасынын дүң жыйымы 92,6 миң тоннаны түзүп, өлкөнү 59,5% кант менен камсыздаган. Азыр мынакей бардыгыбызга айыпталуучу актын окуп бүттү. 3 жылдын ичинде араңдамзорго ушул айыпталуучу актын окуп бүттү. Мен бир топ маселелерге кайрылгым келет. Бизди бийликти күч менен басып алууга
жана башка бир топ оор кылмыштарга күнөлөп атасыңар. Эгер де ошол күнү биз элди токтотпогондо анда бир топ кан төгүү болмок. Ушул жерде отурган адамдардын бардыгы мен ойлойм, тетирисинче укук коргоо органдары, сот, прокуратура ыраазы болуп адамдардын кан төгүүсүнөн алып калган үчүн рахмат айтышы керек. Мен бир сөз менен айтам, азыркы мага коюлуп аткан күнөөлөрдүн бардыгы, ушул жерде отуруп аткан адамдарга коюлуп аткан күнөөлөрдүн бардыгы атайын эле ошол убактагы бийлик тарабынан уюштурулган, фальсификацияланган, атайы мага окшогон эркин, эгемендүү, бийликке баш ийбеген саясатчыларды саясий аренадан жок кылыш үчүн ушул койташ ишин ойлоп таап, бизге болбогон күнөөлөрдүн бардыгын коюшкан. Бир дагы күнөө менин мыйзам боюнча сүйлөгөнгө айыпталуучу актыга укугум бар. Менин укугумду урматтуу судья сыйлаңыз. Закондо карасаңар болот, закондо жазылган. Ошол убактагы бийлик атайылап бүт бардык ишти фальсификациялап туруп, биздин бардыгыбызды күнөөлөп, мына 3 жылдан бери эч кандай күнөөсү жок адамдардын бардыгын камап, сотто кармап отурасыңар уланып. Прокурорлордун окуган айыпталуучу актысынын бардыгы жалган, жасалма, эч кандай далили жок, өздөрүнүн ойлорун, пикирлерин түздөн түз далили жок эле жазып туруп, бизди күнөөлөөчү актыларды окуп бүтүштү. Эгерде ушул актыларды өзүн өзү сыйлаган юристтерге, юридикалык компанияларга же болбосо эл аралык эксперттерге бере турган болсок, анда бул актыны окуп алып бардыгы күлмөк. Мен бир гана нерсени дагы айтып берейин. Эгерде бизди бийликти басып алууга аракет кылган деп Сооронбай Жээнбековду бийликтен кетирет деп күнөөлөп атсаңар, анда эмне үчүн 2020 жылдын 6 октябрында эл чыгып туруп Сооронбай Жээнбековду бийликтен айдап чыгарды? Канакей Сооронбай Жээнбеков? Ал каякта отурат? Андай болгон соң Койташ окуясы дагы 6 октябрдын 20 жылы болгон окуя дагы бири бирине байланышкан дагы Сооронбай Жээнбековдун бийликтен кетиши бул мыйзам ченемдүү болгон. Анткени ал бийлик президент катарында мамлекеттеги социалдык экономикалык саясий оор маселелерди чечкен эмес. Элди ковидтин убагында болуп көрбөгөндө кырылууга алып келди. Мамлекетти башкара алган жок. Ошон үчүн Койташ окуясында дагы эл нааразы болуп өздөрү чыккан. Мына ушул жерде отурган кишилердин бирөөсү дагы бир кишини чакырган эмес. Бардыгы Чүй областынан, Таластан, Нарындан өздөрү келген. Бир да ушул жерде далил жок. Мени бир кишини чакырды деген. Бир кишиге алып курал берди деген. Акча берди деген. Же болбосо бир кишини алып келип, бийликти басып алгыла деп команда берди деген бир дагы далили жок. Бардыгы прокурорлордун жалган, оюнан чыгарылган гана актысы, көргөзмөлөрү болуп эсептелет. Далил 6 октябрда кое туруңуз урматтуу судья. Чыкты. Ошол Койташ окуясындагы нааразы болгон элдин уландысы 6 октябрдын 20-сында чыгып Сооронбай Жээнбековду бийликтен кууп чыктады. Мына ушул далил. Бул окулган күнөөлөрдүн бардыгы мыйзамсыз, адилетсиз, далилсиз жана мага окшогон оппозициялык саясатчыны саясий аренадан жок кылыш үчүн атайылап жасалган акт болуп эсептелет. Биздин бирөөбүз дагы мен бул күнөөнү тааныбайбыз. Биз аягына чейин күрөшөбүз. Кандай бийлик болбосун, өзүбүздүн адилеттүүлүгүбүздү, мыйзамдуулугубузду далилдейбиз. Биз эрте эле кеч жеңебиз. Мурдагы бийликти дагы жеңгенбиз. Азыркы бийликти дагы өзүбүздүн көз карашыбыз, саясий позициябыз, мыйзамдуулук жана адилеттүүлүк менен күрөшүп, азыркы бийликти дагы жеңебиз. Анткени азыркы бийлик дагы ошол бийликтин саясий заказын аткарып атат. Рахмат.
Мугалимди кемсинтип, шылдыңдап, мазактаган жана кордогон учурда окуучунун ата-энесине чара көрүү сунушталууда. Мындай мыйзамдын долбоорун айрым эл өкүлдөрү көтөрүп, бүгүн парламенттин социалдык саясат комитетинде карашты. Долбоордун демилгечилеринин бири Мирлан Самыйхожонун айтымында бузуулар кодексине өзгөртүү киргизүү сунушталып, 12-16 жаш курактагы балдар мугалимге ушундай мамиле жасаса 2000 сом айыппул салуу сунушталууда. Мыйзамга ылайык, эгер окуучу бул аракетин бир жылдын ичинде экинчи жолу кайталаса 5000 сом айыпка жыгылат же 5 суткага чейин камалышы мүмкүн. Аталган мыйзамдын долбоорун комитеттин дээрлик бардык мүчөлөрү колдоого алышты. Мындан сырткары айрым эл өкүлдөрү айыппулдун суммасын көбөйтүүнү да сунушташты. Са педагогикал кызматкерлерге карата сыйлоо-бастык мамиле, мазактоо, жаман сөздөр, адепсиз жаңсоолорду жасоо 3000 сом, 12 жаштан 16 жашка чейинки жашы жетилек адам тарабынан жасалган учурда 2000 сом өлчөмүндө айыппул менен жазаланат. Укук бузуу кайталанса 5000 сом өлчөмүндө айыппул же 3 суткадан 5 суткага чейин мөөнөткө административдик камак алууга. Бул 12 жаштан 16 жашка чейинки жашы жетилек адам тарабынан жасалса 4000 сом менен жазаланат. Мындай санкциялар жашы жетилек окуучунун ата-энесинин бирине же эгерде ал эрезеге жеткен болсо окуучунун өзүнө же ошого жараша тарбиялык мамилелердин катышуучусу болгон башка адамга колдонулат.